Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн да болсо сиздерге жакшы жаңылык менен жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер бирлердин баасын айтып берели деп турабыз. Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын 11 февраль күнүндө турабыз. Азыр алгачкы эле могул Портер бирден баштайлы. Анда тыңдап, кулак салып туруңуздар. 751 менен, Кыргызстандын номеринде экен. Чыгарылган жылы 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Телефон номерлери жазылып турат. Ал эми бул жерде кошумча нерсе айтыптыр: мотор привозной дейт. Түшүнүктүү. А сырткы көрүнүшүн бир көрүп алсаңыздар болот. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салондорун биз сыйра көрөлү. Салам алейкум, ага, амансызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Портерди кайсы жерден алып келдиңиз? Ошто эле. Оштон эле жүргөнбү? Лобойлор таза экен, а потолок дагы түшүп кетпептир. Спальный бар экен. Пробеги 352 524 дейт. Ага, баасы канча болот? 760 миң. 760 миңби? Канчага сурашты? Сурап атышат эми. Канчага келсе бересиз? Жакындаштырып айтпайсызбы? Алгачкы көрөрмандардын назарында сиз турасыз, жакыныраак кылып айтың, чала тургандай кылып. 50 болсо. 750гөбү? 750 миңге болсо берем дейт. Мотор привозной экен. Карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Биз болсо кийинки Портерге өтөлү. Так, могул самосвал Портер канча болду экен, көрөлүчү. Номери жок экен. 2004, 2,6. Телефон номерлерин жазып коюптур. Жүктү өзү көтөрүп түшүрүүчү Портер бир. Ээси сизби, ага? Көрүп атасыздар. А, көрүп атасыздарбы? Ээси ким экен? Баасы канча деди, билбедиңизби? 900 деп чалса. 900 миң дейби? Охо, 900 миң дептир, ардактуу көрүүчүлөр. 298 516 пробегке. Салону чыгса таптаза экен, бирок лобойлорунда мындай жарак кеткен жерлери бар. Спальный бар экен. Көрдүңүздөр, э? Баа берип көрдүңүздөрбү, келексиздер? Жок. Нече deyapsiz, aka, buni? 900 деп. Мынакей, көрдүңүздөрбү, 900 дептир. Почти 1 100 000 кем экен, э. А бул Портерчи? 228 дейт номери. Свежий, 2022 дейт, октябрда келген дейт. 2003 жылы чыгарылган экен. Сизденби? Ассалому алейкум, амансызбы, жакшысызбы? Көрөлү Портериңизди. Көргөнгө бекерби? О, баллондорду жаман карартыпсыз го. Өзү жаңы да. Өзү жаңыбы же каратып келдиңизби? Жаңы дагы, машина жаңы. Анда көрөлү. Каналыңарда машиналар сатылып атат. Кайсы канал? Элге пайда. Тез Жарыя канал. Тез Жарыя да бул. Тийсе эле болду, Аллах ыраазы болсун деп. Спальный бар экен, потолок жакшы. Лобойлору да таза экен. Родной, сигналлары родной. Пробег 280 038 экен, а. Мына, ардактуу көрүүчүлөр, абалы негизинен таза экен. Агабыз айткандай, баасы канча болот эми, ага? Баасын жакындаштырып айтың, чочутпай. 900. 900 деп атасызбы? Свежийге жакын да эми. Свежийге жакын дейт. Канча сурашты? Азыр сурай элек. Мотору кандай, ага? Мотору жок. Жок, а? Эми. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде кимде кимге жаккан болсо, дал ушул Портер, номерлерге байланышыңыздар. А бул Портер да көрө кетели. 265 номери менен белгилүү болгон, 2003 жылы чыгарылыптыр бул дагы. Номерлери бул жерде жазылып турат. Мунун баасы канчага? 17 келген да бул. 2017 келген. 850 миң. 850 миң дейт. 2017 келиптир жылы. Спальный бар, потолок жана ошондой лобойлор таптаза. Ички абалдарын көрдүңүздөр да. Эгерде сиздерге макулдук келсе, байланышасыздар, баасы туура келсе. Дагы кайсы Портер? Дагы бир Портер бар экен. Мына ушинтип ушул агабызга окшогондор эле тарткыза бериңиздер. Номерин жазып коюптур бул жакта. Кача бербестен, бир жагы машина базарга келип кечке күтүп отуруп кеткенге караганда, ал жакта онлайн форматта сразу сатылып кетет, сиздер көрүп элечи. Эми жардам болсун дейм да. Ага, мунун баасы канча? Бул 950. 950. Сиздики миллионго жакын портерлер экен да. Жылы канча мунуңуздун, ага? 2003 экен жылы. Иштери таптаза экен мунун. Көрдүңүздөрбү? Сонун, укмуш. Мага жакты. Байланып көрүңүздөр. Свежий, таза портерлер тарт деген агаларыбыз. Мына ушул портерлерди сиздерге сунуштайм. Азыр кетип атып эме кылып коебуз, ага. Мына катар менен кетейин эми. Айланып калам. 2004 экен, 2.6. Салам алейкум. Амансыздарбы? Багыла бериңиздер. Тез жарыя каналы. Салам алейкум. Салам алейкум. Кош дөңгөлөктүү. Чүкчүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Краска чачылган эмес, өзүнүкү. Өздүк краска. Ассалам алейкум, аба, жакшысызбы? Амансызбы? Лобойлору, ички салондору таптаза экен, спальный бар. Ага, баасы канча болот, аба? 820 сурап атабыз. 820 миңби? Болушушулбу же кемитип бересизби? Кемитип беребиз. Кемитип берет экен абабыз. Кайсы жерден алып келдиңиз, аба? Шаардык эле. 820 миң деп тур, ардактуу көрүүчүлөр. Абам портерин да көрүңүздөр. А бул портер да көрөлү. 2003. Баасы канча экен, аба? 800 миң. Кош дөңгөлөктүү. Бир хозяин. Кыргызстанга качан келди, ага? 2015. Таза экен, э? 2015 келип тур, ардактуу көрүүчүлөр. Спальный дагы бар экен. Потолоктор дагы таптаза. Нарашкан коюлу элек. Нарашка кое элекпи? Тешилген. Көрдүңүздөр, э? Кийинки портерге дагы өтөлү. Эгерде жакса, байланышасыздар. Портер канча экен, ага? А, сатпайт экен. О, портер канча? Адамдар сатканы келген эмес окшойт да. О, портер кимден экен? Ээси жокпу? Тууган, портер канча болду? 780 миң дейт. 2003 экен жылы. Портердин баасы түшүп келатат абы, эмне болуп атат? Кош дөңгөлөктүү. Чүкчүктөөчү жайы. Краска берилген бага? Ички салондорун көрүп коелу. Боло турган баасы канча болот? Айтылган суммасынан түшүрүп берет экен. Бул портерди да көрөлү. Сырткы көрүнүшү жакшыдай. Телефон номерлерин гана жазып коюптур бул жакта. А биз болсо ички салонуна кадам таштайлы. Салам алейкум, ага. Жакшысызбы? Портер алып келдиңизби? Канча болуп атат портериңиз? Кош дөңгөлөктүү портер. Нарышкада краска бар экен. Жүк жүктөөчү жайы. Кең, ага. Канча деп атышыптыр? Баглайын деп атасызбы? Ички салондорун бир сыйра көрөлү, ардактуу көрүүчүлөр. Лобойлорунда жарак бар экен. А так спальный таза экен. Лобойлору дагы, потолоктору дагы жакшы экен. Берди келип кече кетти. Мотору кандай, ага? Келген боюнча. Канчага келсе бересиз? Жакындаштырып айтып коюңуз. Менен баасы сүйлөшөбүз. 5-10 миң түшүп бересиз. Канча дедиңиз эле сиз? 770 деп атабыз. 770. 760ка сурап алып кетиңиздер. Агабыз 10 миң түшүп берем дегендей кылып койду. Дагы чалып, мына номерлерге байланышыңыздар. Жылы канча бунун? 2002би? 2002 экен. Көрдүңүздөр, э? Келиңиздер, чалып алып кете бериңиздер. А биз болсо кийинки унаага өтөлү. Орусиянын номери менен белгилүү болгон. 2008, 440 миң дейт. Турбина мотор болуш керек бул. Жалгыз дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде, будка экен. Ички салонун жаап коюптур. Бул жерде эмес окшойт. Спальня жок. А так абалы жакшы экен. 440 миң. Көрдүңүздөр, э? А бул будканы деле алып туруп, жанагындай. Жүк жүктөөчү жай кылып жасап алсаңыздар болот, эгерде акчаны үнөмдөйм десеңиздер. Номерин тартпай эле. Номер тартпасак, анда жалпы эле тартпай койгонубуз жакшы. Уланталы. Мына будкалуу портерди көрөлүчү. Канчада? 2007 экен жылы. Билбедим. Жалгыз дөңгөлөктүү экен бул дагы. Будка менен жүктөлгөн. Будкасы бар. Салам алейкум, жакшысызбы, абже? Амансызбы? Портер сиздикиби? Сиздики, ооба. 550 деп атыппы. Могул жактарда айнегинде кичине трещина бар экен, алдыңкы айнекте. Так, потолок жакшы. Спальный жок экен. Ушундай. Турбина мотор болуш керек, э? Турбина мотор экен. 550 миң деп атыппы? 550бү? 500бү? 500 дедим. 500 миң экен. Байланышыңыздар, чалып алып кетесиздер деген ойдо. Биз кийинки унаага өтөлү. Канча экен? 2003. 700 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Кеми барбы? Кеми бар дейт. Мынау самосвал портерди көрөлүчү. Жанатан бери эле кымбат кымбат портерлерди тартып атасың. Арзаныраактарын тартчы дебеңиздер. Азыр келатабыз. Шашпай туруңуздар. Бир катардан 580 миң дейт. Дал ушул портер. 2001 жылкы экен бул. Телефон номерлерин жазып коюптур. Мына самосвал портер 1. Кузовдары кичине саңдай түшүптүр, бирок иштетсе болот. Спальный жок экен. Көрүңүздөр, э? Болушу. 2001 жылкы экен, 650 миң дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур, байланышасыздар. Кош дөңгөлөктүү. Краска чачылган эмес, өзүнүн краскасы экен. Ассалам алейкум, жакшысыңарбы? Боло турган баасы канча болот дейм? 600гө түшүп берем. 600гө. Мотору кандай абалы? Мотор жакшы болот. Каерден алып келдиң? Текшерип көрдүм. Бул негизи Ошто жүргөн окшойт эле, анан биз Жалал Абадка калганбыз. Жалал кайрап келдик. Жалал Абадтан алып келдиңиздер. Канча убакыт миндиңиздер? Бир 10 күн эле болду мында. 10 күн эле. Мотору кандай экен? Жүк жүктөп айдап көрдүңүздөрбү? Жүк айдоон перевалдардан, в общем. Жалал Абадтын перевалынан кандай чыкты? В общем, без кызмат. Мейли, ийгилик, базарыңарды берсин. Мотор жакшы экен деп. Ийгилик, базарыңарды берсин.